Misal üçün elder jakşı görüp anan bir jakka giyip talqalaba anan jakşılap jürögü menen jakşı görgön but kiyim jasagıs kelip atat da. Misal üçün kanday bir desem bul özünçü da bir iskustu bolup ketet da. Негизи продюсерный процесс 3-кө 4-кө бөлүнгөн. Биринчиси бул моделирование, экинчиси раскраивание ушул модельдер боюнча, үчүнчүсү сборка жана тигип баарын бири-бирине кошуп, и 4-күнчүсү бул сбивка менен таманы чаптаган. Ошол 4 циклдан баштап где-то баары биригип, где-то бир ошо 4 саат убакыт кетет бир пар бут кийимге. А негизи технологиясы менен бүт жасаганда, выдержкасы менен кылганда где-то примерно бир 24-25 саат убакыт кетет да бир бут кийим даяр болгонго. Буйруса производствосу мындан дагы кеңейтип, чоңойтуп өзүбүздүн Бишкекке эле эмес, башка региондорго, андан тышкары дагы Россияга, Казакстанга чыгара турган ойлорубуз бар, пландарыбыз бар да.